Туугандар, Өзгөн жылкы базарына пони түшүптүр. Пони сурагандар көп эле, мына. Бүгүн пони келиптир. Үч асый дейт. 100 000 сом кеми бар деп атат экен мына понини, чыгараңыздар мына. Уже минип полный даяр экен мына. Негизи чоң кишилер деле көтөрө берет экен, бир аз басканда кыйналып калат экен. А так жаш балдарга, парктарга айдайт да. Мына кулактарыңыздар. 100 000 дейт. Каерде адрес? Кара Суу. Кара Сууда. Номер айтып коюң. 223. 223. 85 12 12. 85 12 12 номерине пониге байланышасыздар, мына. Пони түшүптүр. Бою бир ошол анча мынча кочкордой эле бар да. Боючу кичинелиги. 1,70 барбы? Мына. Жаныбар пони көрүңүздөр. Пони сурагандарга көрөсүздөр. 80 экен да. 80 дейт. 80, 80. Жанагы бала чакага алып берип мингизем дегендерге мына номерин дагы алып койдук. Пони сурагандар көрөсүздөр мына ошол. Канча берип ойноп туруп кой. Канча сурашты, ака? 60 миңге бербедим. 60 миңге бербедим дейт эми. Кошкон алат да. Кошкон алат дейт. Номерин айтып койдук. Баары интерес кылып, балдарымы алып берем дегендер. Кармап коеюнчу бир. Алып берем дегендер көрөсүздөр мына. Кызыгып кармап коеюнчу дегендер көп болуп атат. Бир кармап коет. Жакшы, ака, соодаңыз берсин. Кийин, туугандар, өспүрүмдөргө келип калды кезек. Өспүрүмдөрдү, рабочий аттарды көрсөтөбүз. Ар көрсөткөнагылар кол иретинде бир бирден лайктан басып туруңуздар. Четинен сурайбыз. Канча экен бул өспүрүм, ака? Бунун куну 160 кеми бар. 160 кеми бар. 3 жаш. 3 жаш. Кышты болуп калыптыр да. Болуп калды. Бою 1,65 бар. Бою 1,65 бар. Порода? Порода Бишкек. Бишкек дейт. Номер? Номер 74 менен 50 35 86. WhatsApp бар, а? WhatsApp прямой. Мингиби же үйрөнө элекпи? Минилген. Машалла. Бою башын көрүп атасыздар, чоңдогон. Чоң экен. Ээр жок дейт мингенгечи. Азыр. Негизи минилген дейт. Канча экен, ака, бул өспүрүм? 200. 200. Россия? Россиябы? Орус дейт, Россияна. Жакын 200 миң сом дейт. Жаш канча болуп калды, ака? 2 жашар болду дейт мына. Машалла. Бут кол тазабы? Мени үйрөтүп койдуңуз уже полный. Номер айтып коюң. 21 менен 51 07 07. WhatsApp бар, а? 51 07 07 дейт мына. Жаныбарды көрөсүздөр, Россия издеп жүргөндөргө. Акырындан өспүрүмдөрдү көрөлү. Канча берип коюңуз, ака? 121. 121 миң сомго бер деп мына сурап атат өспүрүмдү. Өспүрүм өзүнүн эле болду. Акырындан эми бул жактан дагы өспүрүмдөрдөн көрөлүчү. Өспүрүм канча экен, ака? 130. 130 миң сом. Жашычы? Жаш кунан. Кунан экен мына. 130 миң сом дейт. Жаныбар көрүңүздөр. Экинчиси канча, ака? Экөө тең эле билсемби? Экөө тең да 130дан. Экөө тең эле 130дан. Мунун жашы канча? 2 жаш. 2 жашар бул дагы. Экөө тең эле чоң экен. Номер айтып коюң. Болдубу? 555 менен 60 15 20. WhatsApp бар, а? WhatsApp бар. Экөө тең эле байланыша берет, а? Экөөнө тең байланыш. Кашка анан мына экинчиси. Экөө тең эле 130дан дейт. Ооба. Жакшы, соодаңыз берсин. Сүйлөшөбүз дейт. Бизде бажам. Ооба. Бул жактан дагы мына эки өспүрүм түшүптүр. Азыр. Канчадан берет, ака? Экөөнү жукпу же бирөөбү? Өзүң эле канчадан берет? 210 миң. Экөөнү, а? Экөөнү 210 миң сом берип атат экен, соода болуп атат. 210го бер деп атат, болбой калат дейт. Бербей атат. Кийинки өспүрүм канча бул өспүрүм, ака? 120 кеми бар. 120 кеми бар. Жашыча? Жашы Кунан экен мына. 120 миң сом кеми бар дейт. Телефон номер билесизби атаңын? Же өзүңкү барбы? Атам. Айт. 0554 менен 76 66 73. WhatsApp бар, а? WhatsApp дагы бар дейт мына. 120 дедиңби? 120 кеми бар дейт. Кунан. Мына жаш бала минип үйрөнүп калыптыр мына, көрүп турсаң. Үйрөтүп коюшуптур да. Бул жактан дагы өспүрүмдөрдөн көрөлү. Канча экен, ака, бул өспүрүм? 100 миң сом. Жашыча? Кунан болдубу? Кунан экен. 100 миң сом кеми бар деп атам. Машалла. Терет көрсөтүп коеюн. Үлкүп атат. 95 миң сомго азыр сатылды дейт да, саттым дейт. 90 калтата экен бурул. 95 миң сомго сатылды. Жакшы. 95 кетти дейт. Мына сатыла окшойт. Ассалому алейкум. Бир канча экен, ака? 110 деп атам. 110 000 сом. Жашы? Бышты болуп калыптыр. 110 000 сом дейт. Канча берди базар, сурадыбы? Пока канчадан экен, ака, өспүрүмдөр? 150, 120. 120, мынанысы 150. Жашычы мунун? Калтатай. Калтатайбы? Машалла, 120 доллардан экен калтатайды. Четинен эми өспүрүмдөрдү сурайлы. Өспүрүмдөргө, рабочий аттарга деген. Канча экен бул, ака? 140. Жашычы? Бышты. Бышты экен. Канча беришти? 130га чейин. 130га чейин сурады дейт. 130га сурапты дейт мына. Канча экен бул? 110 000 сом. Жашычы? Жаңасы экен. 110 000 сом дейт, жаңасы дейт. Жакшы. Рабочий аттарды ошол. Канча экен мына сизден? Канча бересиз? 110. 110 000 сом. Жашы? Бышты. Бышты. Мине уже үйрөндү. Бери качпа. Бери дейт, үйрөндү дейт. 110 000 сом дейт. Канча бул? 120 кеми бар. Жашычы? Бышты экен. 120 000 сом кеми бар дейт муну. Рабочий аттарды акырындан көрөлү. Кандай болуп атат рабочий аттар? Танчак? Элге окшо 200 000, 135 000 сом кеми бар. 135 000 сом кеми бар дейт, танчак дейт. Жашы? Жашы жаңасы. Жаңасы. Мына кунаныкы. Кунан. 120 000 кеми бар. 120 000 сом кеми бар дейт. Бул деле миң экен, а? Бул деле миңге чыккан. Эти бар. Эти дагы бар дейт. Номер? 703 90 21 00. WhatsApp бар, а? Бар жогу бар ичинде. Telegram, WhatsApp бар жогу бар дейт. Мына танчак дейт. Уже бардыгы эки тең эле минип, уже полный үйрөнгөн дейт. 130, 120 кеми. Иштери дагы бар. Бар иши дагы. Бардыгы иши. Бир гектар шалып бүтүрүп келди. Иши бар экен. Бир гектар шалып бүтүрүп келди дейт. Ишке бүт негизи даяр экен да. Даяр. Номерин алып койдук, байланыша бересиздер. Дареги ошол Мырзакеде болот. Мырзакеден байланышып алсаңыздар болот. Жакшы соодаңыз берсин, ака. Мына соода болуп атабы? Канча берип коесуң? 95? 95 000 сом берип соода болуп атат экен мына. 95 000 сом берип атабыз дейт. Берилбей атат. Ушундай, туугандар, бүгүнкү өзгөн жылкы базарында өспүрүмдөр, рабочий аттар ушундай болуп атат. Каналга каталап лайктан басып коюңуздар. Канча болду? 124, 124 000 сом болду дейт мына. Жаныбар. Ушундай, туугандар, лайктан басып туралы бир-бирден. Мындай аттарды алып байлап коюштур, эч ээлери жокко. Каналга катталып, лайктан басып коюңуздар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.